Karız alıp türevi koysa bulup degen lozungtun aldığında bir qatar nasihatçılar deşendirip, artınan erçitip, özün ekonomist qatarı tanıştırıp jürgen Kuban Çorayev jana nasihatçıların okuğun korgoç oyunun ökülü qatarı atatılgan Kubat Toksonbaev attuu jarandardın attar atalıp jürgenin ugup bilüle jürsöngüzler kerek. Ушуга караганда өткөн аптада БЛК'нун улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетине аңгемелешүүгө чакырылгандыгы белгилүүдө. Тагыраагы карыз төлөбөй койсо болот деген узун жомогун айтып, бир топтон бери жөн жай тиричилик кылган элди дүрбөтүп, аймактары да жөн койбой Бишкекке алдап чакырып, ансыз аран тиричилигин өткөрүп жаткан элди жол кирге банкрот кылып, ого бетер нарашылыкты күчөткөн кылыктары үч тамга байкелерге өтө жага бербеди көрүнөт. Ошентип УКМКдагы чексиз байкелер тиги күнү акыркы Кытай эскертүүсүн беришип, эгер жөн жүрүшпөсө, элдин башын калп сөз менен айланканын токтотушпаса, абака тыгып коюуга негиз бар экендигин эскертишиптир. Имбай кай тууралуу кандай жолду тандап, кандай кадам жасышаар болду экен. Бул тууралуу Фабла жазды. Эл аралык олимпиада комитети эртең Лозаннада өтө турчу жыйында Орусиянын бардык курама командасын Рио-де-Жанейродогу оюндардан четтетүү чечими кабыл алынышы мүмкүн. Бул туурасында Спигель атын атагысы келбеген отурумдун катышуучуна шилтеме берүү менен билдирди. Басылмалын маалыматына караганда спортчуларды оюндан четтетүүдөн мурда эл аралык олимпиада комитетинин башчысы Томас Бах абалды Орусия президенти Владимир Путин менен талкуулайт. Орусия президентинин басма сөз катчысы Дмитрий Песков сүйлөшүүлөр туурасында кабар жок экенин билдирди. Жума күнү жеңил атлетика федерациясынын эл аралык ассоциациясы кызыкма колдонгон жөөгүлүк түрдө олимпиаданын четтетүүнү талап кылып, санкцияларын узарткан. Мындай билдирүүдөн кийин Орусиянын спорт министри Виталий Мутко ассоциацияны таратуу керектигин жарыялаган. 2015 жылдын ноябрында эл аралык антидопинг агенттиги Москвадагы кызыкмага каршы лабораториянын көз боемочулуктары туурасында баяндама жарыялаган. Агенттик тыюу салынган препаратты колдонууга мамлекет дагы колдоо көрсөтүп жаткандыгын билдирген. Бул тууралуу Борбор Азия жаңылыктары билдирди. Ишемби күнү 18 июнда экс-ген прокурор азыркы депутат Аида Салянова бийлик тараптанын үй-бүлөсүнө куугунтук болуп жаткандыгын айтып билдирүү тараткан эле. Айдайындын бул билдирүүсүнө журналист Адилет Айткеев жооп кылып, жашоо бумеранг экенин, учурунда башкаларга жасаган жамандыгы бүгүн Аида Салянованын өзүнө кайта баштаганын айтып жазып чыккан. Адилет Айткеевдин айтканын айтылуу саясатчылар да колдоого алышып, фейсбукта кызуу талкуулап жатышат. Мисалы, Камчыбек Ташиев Салянова менен анын кожоюнун түрмөнүн камералары зыркырап күтүп жаткандыгын билдирди. Адилетиним, туура айтасың, буйруса али көп нерселер алдыда. Кожоюн эки өтөң жооп бере турган убакытты камералар зыркырап күтүп атат. Биз кечиребиз, эгерде бардык жасаган зулумдуктарын эл алдында айтып, күнөөсүн мойнуна алса, андай болбосо орусар айтмакчы заставим дейт Камчыбек Ташиев. Аида Салянова генпрокурорлук кызматтан кетип жатып эле, эгер мага жамандык кылса, андага жетиштүү компромат жазылган керез катынды ишенимди жерге катып койгонмун деп тарзинде билдирүү таратып, ошол кезде кожоюн Алмаз Атамбаевди коркуткан. Акыркы учурда коррупция боюнча күйөөсү Камила Дүйшөбаеванын өлүмү боюнча бир тууган агасы суракка алынып, айласы кеткен Айда Салянова сейфке катылган керез катын алып чыгат окшоп калды. Бул тууралуу Кыргыз ТВ жазды. Жыйырманчы июнда бюджет жана финанс комитетинин жыйынында депутаттар билим берүү жана илим министри Элвира Сариевага эскертүү беришти. Жыйынын жүрүшүндө Атам мекен фракциясынын депутаты Сайдулла Нышанов Сариеванын депутаттын апасына жакпаган мектеп директорун кызматтан албайм деп буга чейин айткан пикирине көз карашын билдирди. Буга чейин сиздин депутаттын апасына жакпай калган мектеп директорун кызматтан албайм деген кебигиңи сараган эле. Сиз депутат жөнүндө айттыңызбы? Эгер ошондой болсо, сураныч, анын фамилиясын айтыңыз, деди ал. Жооп катары Элвира Сариева азыр анын атын атоонун кереги жок экендигин айтты. Мен анын жеке өзүнө айтканмын, азыр ал депутаттын атын атоонун кереги жок деп ойлойм. Ал эми сиздин сөзүңүздү эске алам, деп жооп кайтарды. Сиз көрүнүктүү адамсыз, андыктан бул жолу кечиришет. Эгерде кийинки жолда ушундай жалпы билдирүү таратсаңыз, фамилиясын кошо айтыңыз. Антпесе сиз өзүңүздү коргоого мүмкүнчүлүк жок болуп калат, деди Нышанов. Бул тууралуу Факты кечи жазды. Жогорудагы маалыматтар Ош Прим телерадио компаниясынын көз карашын жана кызыкчылыгын билдирбейт.